Жолдошум экөөбүз Москвадан эки квартира алдык. Аял киши үчүн үйлүү болуш эмне? Аял киши үчүн үйлүү болуш бул бакыт, бул энергия, бул балдарыңдын бактысы. Конечно, биринчи аял кишиге комфорт болсо, анан үйдө позитивдүү энергия башталат, баары жок жакшы болот. А вот это подарки, это все уже второстепенно, мен ошентип ойлойм. Кайсыл райондон үй алдыңыз? Метро Потапова, метрого 10 минут, Москва. Однокомнатная большая квартира, кухня 9 квадратов. Мага жагат, короче. Кандай программа менен, канча жылга? Семейный ипотека менен 6% менен алдык. Первоначальный взнос 642 000 и материнский капитал 690. Все, айына төлөмү 65 миңден болду. Зато московский прописка самое главное. Баламды садикке берем, ошол жагы. И квартира, самое важное, комфорт класс. Эмоцияга толуп турамын. Эки үй алып, ушундай сүйлөп эметиш мен үчүн бир өзүнчө бир толкундануу болуп атат. Мынакей, күйөөсү, аялы буйруса бир бирден үй алышты. Анткени семейный ипотека менен эки үй алса болот. Ошону түшүндүрсөк, ушул жылдын аягына чейин мына алып калышты.